Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, авто сүйүүчүлөр, баарыңыздарга салам, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Ар бир кирген видеону болушунча группалар менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Өзүңүздөр көрүп аткан бул жерде машина абдан көп экен. Баардык машиналар наличка сатылат. Бул машиналарды өзүбүздүн жердештерибиз сатып атат, туугандар. Кимге керек болгон болсо, келип ушул жерден алсаңыздар болчудай. Бул жерде Шкода, Octavia, Rapid, Solaris, Kia Rio, Polo, тең эле баардык машиналар бар, туугандар. Жада калса китайский машиналарга чейин бар. Эгерде кимге керек болгон болсо, келип ушул жерден өзүңүздөр көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болчудай, туугандар. Акчалары деле өтө деле андай деле кымбат эмес. Мындайча айтканда, биздин кыргыздарга туура келет деп ойлойм бул машиналардын акчалары. Бул жерде өзүңүздөр көрүп атасыздар, туугандар. Эски машина дагы бар, жаңысы дагы бар, туугандар. Келип четинен көрүп, бирден тандап, жактырып алсаңыздар болчудай, туугандар. Бул жагында китайский машиналар дагы бар экен. Корейский машина бар, китайский машина бар. Керектүү машиналардын баардыгы бар, туугандар. Эгерде кимде ким таксиге иштейт элем дей турган болсо, ушул жерге келип машиналарды көрүп, тандап алсаңыздар болчудай. Машиналар өтө көп. Мына жерде өзүңүздөр көрүп атасыздар. Элдер акырындан келип сатып алып атышат машиналарды. Бул жерде жада калса Ладага чейин бар, туугандар. Анда эмесе мен ар жагында бир сыйра көрсөтүп берейин. Особенно мына Москва шаарындагы мекендештер, кимде ким наличкага машина алат элем деп издеп жүргөндөр болсо, ушул жерге келип машиналарды көрүп алсаңыздар болчудай, туугандар. Бул жерде болсо машиналардын лицензиялары жок, туугандар. Сразу алгандан кийин өзүңүздөргө өткөзүп, лицензияга тапшырып алсаңыздар болчудай, туугандар. Только переоформление менен гана сатылат экен машиналар. Келесиздер, машина жаккан болсо аласыздар, өзүңүздөрдүн ИПыңыздарга өткөзүп, лицензияны алып, таксиге чыгып кетсеңиздер болчудай. Машина өтө көп, туугандар. Караңыздарчы, укмуш жөн элечи, туугандар. Именно мына таксиге эконом класс издегендерге машина өтө көп экен. Ушул видеону, туугандар, колдон келсе болушунча көптөгөн группаларга бөлүшүп, таркатып коюңуздар, өзүбүздүн мекендештерге пайдасы тийсин, туугандар. Ушул видео кимде ким ушул наличкага машина алат элем деп издеп жүргөндөр болсо, особенно ушул жерге келип алсаңыздар болчудай. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, машинанын түрлөрү өтө көп. Эскиси дагы бар, жаңысы дагы бар, туугандар. Деги эле бир укмуш машина. Бул жерде өтө көп количествода машина, туугандар. Дагы сыртта дагы бар экен машиналары. Ушундай, туугандар. Келип, көрүп, тандап, акырындан машиналарды алып кетсеңиздер болгудай. Мынаны караңыздар, туугандар. Охо. Мен номерин, адресин видеонун алдына калтырып кетем, туугандар. Өзүңүздөр чалып, дагы кененирээк маалыматты өздөрүнөн алып, келип сооданы кыла бересиздер, туугандар.